Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар. Так, бүгүн число 14-ноябрь, Жалал Абад шаарынан болуп атат бул запись. Достор, килем аябай көп. Мен мына орус базар калтырганда адамдар килем боюнча сурандыңар. Бир бала мага килем боюнча жазып калды: «Ака, менде Китайдан келген арзан килем бар, элге керек болсо, мен акция баада берип жиберем, там алты штук калган, а так жакшы заказ болсо, дагы Китайдан алып келем», — деген бир килем бар, достор. Ошону сиздерге калтырып кетейин. Сиздер видеобузга лайк кнопканы басып, каналга катталбагандар каналга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Достор, бул жакта мындай килем бар экен. Бул Китайдан келет экен, китайский килем. Кандай түшүндүрсөм экен? Мына арты жагы мындай прорезиненный десе болот, баягы эмне, паркет, кафелге жармаш үстүнө койсоңуз да, сырпанып кетпейт экен да. Ооба, өзү аябай мындай жумшак. Материал кандай бул материал? Одеяло, как одеяло. Одеялонун материалыга окшош экен да. Ооба, калын калын жумшак материалдан кылынган килем бар экен, достор. Түрдөрүнү азыр көрсөтүп коебуз. Бул жерде бешөөү 2ге 3 дедиңиз, э? Бешөөнүн размери, ооба. Бирөө размери нестандарт, 2,5га 2,5бы? Ооба, ошону дагы гүлү менен көрсөтүп кетебиз азыр. Так, мына бир түрү гүл, бул 2ге 3 экен размери. Так, дагы азыр мынаны алса, экинчи түрүн көрсөтөм. Көрсөтүң да азыр. Бул мына экинчи түрү экен, достор, бежевый цвет, бежевый, мына ортосу голубой кошулган килем. Бул экинчи түрү. Так, үчүнчү түрүн көрсөтүң бизге. Мына бул үчүнчү түрү, бежевый, мындай розасы менен экен, ортодо чоң розасы бар. Так, үчүнчү түрүн дагы алың. Төртүнчү түрүн азыр көрсөтөбүз. Мына мындай тактап коюп атат. Бул төртүнчү түрү, бул голубой, зеленый кошулган, мындай зеленый эми бирюса, бирюзовый цвет менен. Аябай жумшак, бутун спальный, мындай мейманкана, ошондой жерге аябай сонун отурса керек. Аккуратный килем экен. Бул мына нестандартный размер, 2,5га 2,5 размери ушул экен. Гүлү ушундай зеленый, көзү ойнойт экен, аябай сонун. Бул размери 2,5 2,5, квадратный экен да. Так, сонун, бул дагы бир түрү. И мына акыркы серый цветинде ушундай гүлү менен дагы бир түрү бар экен. Достор, акырынга чейин көрдүңөр да видеону. Эң кызыктуусун айтайын: баасы канча сом, ака, акция боюнча? 3900. 3900 сомдон бир штугу, 2ге 3 килем, 3900 сомдон акция баасында Даниярдан чалып алып кетсеңер болот. Достор, кыска сонун маалымат. Ушундай китайский килемдер бизге эми жаңылык болуп келатат. Колдонуп көргүлө, жаңылык билгендер бемалал алып, дагы бир ассортиментиңизди жаңылап көрсөңүз болот экен. 3900 сом, 2ге 3 килем. Ушундай жаңылык келди, достор. Видеого лайкты басып, каналга катталбагандар каналга каттатып коюңуздар. Видеоду группаларга таркатып койсоңор, ушундай сонун маалыматтарды элдер көрсүн, жеңилдик болсун. Арзан ушундай килемдер дагы бар экен, достор.